Бүгін Кыргызстанда коронавирустан 75 адам айыгып чыкканын брифинг учурунда коомдук саламаттык сактоо башкармалынын башчысы Айнура Акматова билдирди. Алар Бишкек шаарында 23, Чүйдө 18, Ош шаарында 4, Ош облусунда 2, Жалал Абадта 3, Баткенде 20 киши, Нарында 3, Таласта 2 киши айыкты. Республика боюнча жалпы 3735 бейтап сакайып ооруканадан чыгарылды. Мындан сырткары үйдө изоляцияда дарыланып жаткан жарандардын арасынан бир сутка ичинде 243. Жалпысынан 1897 киши айыкты. Соңку бир күндүн ичинде Кыргызстанда коронавирустан 7 киши көз жумду. Муну менен өлкөдө коронавирус жуктуруп алып каза тапкандардын саны 167 кишини түздү. Ал эми бүгүн 521 кишиден коронавирус чыкты. Алар Бишкек шаарында 273, Чүй облусунда 74, Ош шаарында 38, Ош облусунда 16, Жалал Абад облусунда 43, Баткен облусунда 39, Ысык Көл облусунда 30, Талас облусунда 81 учур катталды. Ушуну менен республика боюнча илдет илештирип алгандардын жалпы саны 12498 жетти. Сутка ичинде өлкө боюнча 96 медкызматкер коронавируска кабылды. Алар Бишкек шаарында 42, Чүй облусунда 18, Ош шаарында 7, Ош облусунда 4, Жалал Абад облусунда 5, Баткен облусунда 5, Ысык Көл облусунда 9 жана Талас облусунда 6 медик илдет жуктурду. Ал эми бир суткада 7 медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 2076 учур катталды. Алардын ичинен 583 медкызматкер ооруканалардан айыгып чыккан. Бир сутка ичинде пневмониядан 41 бейтап каза болду. Алардын ичинен 20 адам республика боюнча жана Бишкекте 21 адам. Март айынан бери жалпы каза болгондордун саны 612 адамга жетти. Ал эми сутка ичинде 379 бейтап пневмониядан айыгып ооруканадан чыкты. Жалпы ооруканадан тышкары пневмониядан 3797 адам айыгып чыккан. Бишкекте коронавируска байланыштуу ачылган күндүзгү стационарда ыктыярчы болуп иштеп жүрүп, оору жуктуруп көз жумган 22 жаштагы Айдинай Мырзабекова эрдик медалы менен сыйланды. Бул тууралуу жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков 15 июлда кол койду. Жарлыкта Акумбаев атындагы медициналык академиясынын студенти Айдинай Мырзабекова өз жанын аябай жасаган ыктыярдуу эмгеги жана коронавирустук инфекцияга каршы күрөшүүгө кошкон салымы үчүн эрдик медалы менен сыйланды деп жазылган. 22 жаштагы Айдинай Мырзабекова 13 июлда кечке жуук каза тапкан. Жакындардын айтымында ал Бишкектеги стационарлардын биринде абалы орто жана жеңил бейтаптар тейленүүчү кызыл зонада 11 күн иштеген. Баштапкы маалыматка караганда Адинайдын өлүмүнө эки тараптуу пневмония себеп болгон. Казакстан президенти Касым Жомарт Токаев пандемияга каршы күрөштө коронавирус жуктуруп жана пневмониядан каза тапкан 42 медициналык кызматкерге сыйлык ыйгарды. Президенттин жарлыгы 13 июлда коронавирус пандемиясынан каза тапкан адамдарга жалпы аза күтүү күнүндө жарыяланды. Эки дарыгерге жогорку деңгээлдеги мамлекеттик сыйлык берилди. Башка дагы 40 медицина кызматкерине сыйлык ыйгарылды. Арасында дарыгерлер, фельдшерлер, медайымдар жана тез жардам унаасынын айдоочулары бар. Карантин киргизүү планы жок, бул тууралуу вице-премьер-министр Эркин Асрандиев азаттыктын талкуусуна катышып жатып билдирди. Анын айтымында учурда өлкөдөгү экономикалык ишмердикти чектөө менен карантин киргизүү жалпы абалдын начарлашына алып келиши мүмкүн. Албетте, элдетке байланыштуу абал кескин түрдө оорлоп кетти. Бирок азыркы экономикалык ишмердикти да токтотуп салсак оор болуп калат. Адамдардын жегинге наны жок калат. Ошондуктан азырынча карантин киргизүү боюнча пландар жок деди. Вице-премьер учурда аймактарда бир катар санитардык чектөөлөр алып жатканын жана айрым бизнес өкүлдөрү өз алдынча ишмердигин токтотуп жатканын кошумчалады. Ошондой эле акыркы кырдаалда мурдагыдай ПЧР анализин жыйынтыгы боюнча гана коронавирус жугузгандарды аныктоо туура эмес болуп калганын, учурда бул индетти жугузгандар тест тапшыргандардан алда канча көбөйүп кетиши мүмкүн экенин белгиледи. Кыргыз-казак чек арасындагы ак тилек бекетинен кычкылтек концентраторлары менен дары-дармектерди мыйзамсыз ташууга аракет кылган кыргызстандыктардын аракетине бөгөт коюлду.
Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматы кабарлады. Ага ылайык 15 июлда 3 башка автоунаага отурган 3 киши Кыргызстандан Казакстанга жол тарткан. Чек арачылар автоунааларды тинтүү учурунда жашыруун жүктөрдү табышкан. Алар 4 комплект кычкылтек концентраторларын, пульсоксиметр жана дары-дармектердин ташып кетүүгө аракет кылышкан. Булар өкмөттүн токтому менен экспорттоого убактылуу тыюу салган деп айтылат маалыматта. Тиешелүү документтер толтурулгандан кийин айдоочулар кармалып, териштирүү үчүн жүктөрүү менен органдарга өткөрүлүп берилген. Кыргызстанда өкмөт томоло жетим балдарга банктан эсеп ачып, ай сайын 2000 сомдон которуп турмай болду. Бул тууралуу 15 июлда эмгек жана социалдык өнүгүү министри Улукбек Кочкоров өкмөт үйүндө өткөн онлайн брифингде билдирди. Атасы да, энеси да белгисиз болгон томоло жетим балдарга буга чейин социалдык жөлөк пул төлөнчү эмес. Эми ай сайын мындай балдарга 2000 сомдон акча бөлүнүп, банктагы атайын эсебине түшүп турат. Ал акчаны 18'ге чыкканда пайдалана баштаса болот деди. Өкмөттө интернат жана балдар үйлөрүн формулонун 2019-2021 жылдарга эсептелген планы бекитилген. Саламаттык сактоо министрлиги 13 тез жардам автоунаасын сатып алып, медициналык мекемелерге берди. Бул туурасында аталган ведомствонун маалымат кызматы кабарлады. Билдирүүгө ылайык, бул дүйнөлүк банктын Кыргызстанда жаратылыш кырсыктары тоокелчилигине туруктуулукту жогорулатуу долбоорунун алкагында алынган. В класстагы 13 медициналык тез жардам автоунаасы 764 900 долларга сатып алынды. Анын ичинен үчөндө өпкөнү жасалма демалдыруучу аппарат бар. Медициналык транспорттор 7 облуска бөлүнөт деп айтылат маалыматта. Ошондой эле аталган автоунааларда алгачкы жардамды көрсөтүүгө жана бейтаптарды ташууга тиешелүү медициналык жабдыктар толугу менен камтылганы белгиленди. Борбордук шайлоо комиссиясы Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоого карата чет мамлекеттерде 42 добуш берүү участогун бекитти. Дагы экөөнү түзүп сүйлөшүлүп жатат. Бул тууралуу Борушайкомдун 15 июлдагы жыйынынан кийин маалымдалды. Шайлоо мыйзамына ылайык шайлоо участоктору Кыргызстандын чет өлкөлөрүндөгү дипломаттык өкүлчүлүктөрүндө жана консулдук мекемелеринде жайгаштырылат. Тышкы иштер министрлигинин консулдук департамент кызматынын башчысы Алмаз Имангазиевдин маалыматына караганда, Орусиядагы элчиликтин Иркутск, Сургут, Түштүк Сахалин жана Якутия аймактарындагы 4 кеңсесинде добуш берүү түйүндөрү түзүлөт. Ушул тапта Франциянын Париж жана Италиянын Рим шаарларында шайлоо участоктарын ачуу тууралуу ал өлкөлөрдүн бийлиги менен макулдашуу жүрүп жатат. Москвада 4 жылдан кийин алгачкы жолу айдоочусу жок автономдуу таксилер пайда болушу күтүлүп жатат. Бул тууралуу Россиянын транспорт министринин орун басары Алексей Семеновко шилтеме берүү менен Известия билдирди. Бул ишке кызыктар мекеме жана компаниялардын сунуштамаларынын негизинде иштеп жаткан планды жүзөгө ашыра баштасак, 2024 жылы айдоочусу жок таксилер кызмат көрсөтүп баштайт, деген Семенов. Москвада ушул тапта эксперименттин алкагында Яндекс компаниясы сыноодон өтүп жатканы кошумчаланды. Бирок федералдык мыйзамга ылайык автономдуу унаа шоферу жок коомдук жолдордо жүрө албайт. Жабык аймактар менен полигондордон тестирлөөдөн өтүүдө. Мындай таксилерге оор кырдаалда, анын ичинде аварияга учурап же бузулуп калганда инженер операторлор жардамга келери айтылат. Коронавируска байланышкан вирустук пневмониядан дарылоого керектелчү медициналык препараттар катылган кампалар табылды. Эл башына оор сыноо келип, дары-дармекке зар болуп турган маалда минтип бааны жогорулатуу үчүн кампага катып алганы коомчулуктун кыжырдануусун жараткан. Өкмөт башчы Кубатбек Буроновтун айтымында бул сыяктуу 27 факт катталып, кылмыш иштер козголгон. Медициналык каражаттардын, анын ичинде маскалардын баасы негизсиз кымбаттаткан үчүн 4 иш каралып жатат. Мыйзамсыз ташып келүү боюнча 13 иш сотко чейинки өндүрүшкө каралып жатат. Кампаларда катып алып, дары-дармектерди жасалма тартыштыгын атайлап жасап жаткандар боюнча 2 иш боюнча сотко чейинки өндүрүштөр өндүрүшү башталды. Дары-дармек сатуу менен шугулдангандардын мындай ташпордугуна коомдук ишмер Назгүл Насиева капа болуп ыйлаганын айтат. Өзү да сыркоолоп, дене табы 40 градуска чейин көтөрүлгөндө дары издеп Бишкекти түрө кыдырып таба албай айласы куруган. 10 күндөн бери ушундай көрүнүш кайталанып келген. 10 күндөн бери биз издеген ошол эле Клексан, ошол эле Гепарин жок болуп атат, болсо дагы 15 миңден 12 миңден сатып атат пачкасын. Өзүнүн баасы 2000
800 российский рубль бизден 3000 бирдеки болот да. Дарынын жетишсиздигинен жаш өмүрлөр кыйылып жаткан маалда адам өмүрүнөн акчаны артык көргөн шылуундардын бул кылыгы өз элине жасаган кастык катары бааланууда. Биз эмне кылсак азыр ошо дарларды биз салабыз. Мен азыр кайра азыр аптекага барам. Мен азыр дагы ошо аптекадан дары издеймин. Бул нерсе токтош керекпи же токтобой эле өлөрүш керекпи? Бир нерсе кылгылачы мээрим. Элдин үнүн жеткиргилечи. Мына мен кызым азыр 14 жашта кызым ооруп атат. Мен ооруп атамын. Канча адам өлүп атат уже не могу. Мындай кирешени элдин саламаттыгынан жогору койгон шылуундардын аты жөнүн эл билиши керек деп коомчулук талап кылууда. Эл арасында чоң казат кыймылынын мүчөсү Сыймык Жапыкеевдин бир тууганы да дары дармек бизнеси менен шугулданат экен деген маалымат тараган. Бул маалыматты Сыймык Жапыкеев түгүндөгөн жок. Бабамдыкы өзүнүн немеси бар, эжесиники деп эжесиникин атта төрөт баарын эле. Анан Артыкбаевдик бар дагы айтылып кетейин. Ушу мүчө элдин канын сорп атышат. Мен бир тууган байкем 60% менен бир тууган байкем алып келет Кыргызстанга дарыбыз. Тажикстанда да бар фармамер, тетиги бүт барында бар. Анан биякта чоң контрабанда да болушу мүмкүн. Муну текшериш керек. Биякта деген эч кандай эме жок. Текшериш керек, баарын текшерип туруп, геноцид менен иш козгош керек. Өлкөдөгү белгилүү дарыканаларда иштеткендердин аты жөнү деле коомчулукка маалым. Сыймык Жапыкеев санап өткөндөрдөн сырткары бул бизнес менен шугулдангандардын арасында Жантөрө Турдубаев, Светлана Чумаева, Жолдошбек Эсенбеков, Майрамбек Шакиров, Азиза Кенжеева, Бакыт Жетигеновтордун аттары аталып келет. Алардын айрымдары дары дармектерди дүңүнөн саткан ишкерлер, парламент спикери Дастан Жумабековдун жакын тууган жекжаттары экен. Мээрим Ташыбекова, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.